Бир үйдө бер жарыктардын үй бүлөсүбүз, бир үйдө 10 жан жашайбыз. Аида Махаматжан кызы Баткендин Көктерек айылынын тургуну. Апрель айындагы чек арада орун алган жаңжалда турак үйү күйүп кеткен. Учурда жаңы салынган үйдө жашап жатат. Бирок сапаты талапка жооп бербейт дейт. Мындан сырткары күйүп кеткен буюм тайымдарынын суммасы келтирилген зыяндын катарына кошулбай калганын айтат. Чындыгында үйүбүз суук болуп атат. Сыртынан ушундай жылуулап берсе жакшы болот эле. Үйдүн асты баягыдай көп эле айтышты, эми шишип, эшиктин алдыда ушундай жери бар эми. Ачык калганда жамгыр келсе сразу главный кире турган эшиктен мындай суу кирет. Кенемти акча боюнча такымтип жазып бербептирбиз да. Кийин элдер баары эле ушунча жаздык дегенинен кайрадан мен жазып берейин деп ошону азыр айтканым да. Баткен шаарында кыргыз-тажик чек арасындагы куралдуу жаңжалда жабыр тарткан жарандардын турак үй үчүн укуктары жана кызыкчылыктарын коргоонун жыйынтыгы талкууланды. Ага Баткен облусун калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча мамлекеттик комиссиянын мүчөлөрү, президенттин аймактагы ыйгарым укуктуу өкүлү, Акыйкатчы институту, эл аралык уюмдардын өкүлдөрү жана чек ара жаңжалында жабыркаган тургундар катышты. Жыйындын жүрүшүндө жарандар бир топ кемчиликтерди жана нааразычылыктарды айтышты. Азыркы иш менен жумушсуздук жасалганынан эл баардыгы мындайча четинен уже карызга батып, кээ бирөө кредит алып жаап атат. Ошону биз компенсацияны жабып аткандар канчалык чыгаш кылган болсо ошону толук түрдө төлөй бере турган системасын карап берсеңиздер. Ушул үйлөр курулуп атканда башында бул үй күйбөйт, бул үйгө ок өтпөйт деген эле. Ошо кайнагам жатып, дагы жакшы биз кеткенден кийин ошо жаткан үйүнөн наркы комнатка жылганда, ошо жаткан үйгө ок келип кирген да. Жамбашынан келип автоматтын огу, үстүнөн келип танканын огу түшкөндөрдү билбейм. Үйгө кирсең бирок болгон немелер, потолоктору. Калганы боло берет. Калган өзү бүтүрүшкө аракет кылабыз. Анан негизинен ошол сыртынан жок дегенде бир катар жылуулап, анан полдору ушу көөп аткан, мен өзүм жашайм, полдун көөп кеткен. Чек арадагы куралдуу жаңжалда кыргыз тараптан 140 үй бүлөнүн турак жайы, 15 социалдык объекти, 34 соода түйүнү, 27 май куйган бекет, 3 тойкана өрттөлгөн, 5 жалпы билим берүүчү мектеп, 3 бала бакча, 2 милиция пункту жана 2 чек ара тозотуу жараксыз абалга келген. Турак үйлөрдү калыбына келтирүү үчүн 140 үй жеңил конструкция менен курулуп бүткөрүлгөн. Аны Дуалташ аттуу компания 4 ай аралыгында колдонууга берген. Бирок үйлөрдүн сапаты талапка жооп бербегендиктен экспертизага беришкен. Вентиляция боюнча, вентиляция таптакыр эле жок экен үйлөрдө. Мына 100дөн ашык үй салыптыр, вентиляция таптакыр эле жок экен. Ал мындай орусча айтканда грубейшее нарушение, да, в строительстве домов. В особенности жилых домов домостроения. Это проблема большая. Звукоизоляция, шумоизоляция слабая. Также хотим отметить. Теплоизоляция тоже слабая. Кыргыз-тажик чек арасындагы куралдуу жаңжалда өрттөлгөн үйлөрдүн ордуна курулган турак жайлардын сапатын адистер кайра текшерип чыгат. Муну облус жетекчиси билдирип, зарыл болгон жардамдар көрсөтүлөрүн айтты. Үйдүн сапаты боюнча азыр бул жерде дагы көз карандысыз адистер айтып кетти. Үйдүн сапаты боюнча бул боюнча дагы бир ирет карап чыгабыз биз. Мен азыр сунуш беремин, үйлөрдү бир ирет карап чыгып туруп, ошол кемчилдиктери болсо биз аткарганга аракет кылабыз толук кандуу. Тегерек столду Интербилим эл аралык уюму уюштурган. Алар Кыргызстандын чек арага жакын аймактарындагы ички жер которгондордун турак жай жана менчик укуктарын коргоо жана колдоо долбоорун ишке ашырган. Аталган долбоор 6 ай аралыгында турак үйлөрдүн сапатына көзөмөл жүргүзүп, моралдык юридикалык жардамдарды көрсөтүшкөн. Ал эми турак үйлөрдүн сапаты боюнча Дуалташ компаниясы жоопко тартылышы керек деп эсептейт. Аны жоопко тартып, эгерде сапатка үйлөр жооп бербесе, анда ал сапаты боюнча жоопко тартылыш керек да. Мисалы үчүн биздин строительный компаниялар менен алака түзгөндө мамлекеттик орган, алардын счетунда ошо дефекттерди түздөө ондого акча калтырылат да. Ал эми бул подрядный организация биздин мыйзамга баш ийбеген үчүн аны жоопко тартуу кыйын болуп атат. Бирок СНБ, ГКНБ ал подрядный организацияны таап мажбур кылыш керек ошо дефекттерди жок кылып бергени. То есть мындайча айтканда мамлекет өз чөнтөгүнөн төлөбөй, азыр мамлекет айтып атпайбы, эмне үчүн биз түрктөргө
подарка болгон белекей болгон үйлөрдү жаман үйлөр салып коюпсуңар деп дооматты кыла албай атабыз деп. А боптур, жаман үйлөр салганы түрк мамлекетине доомат кыла албаса, анда подрядный организацияга дооматты коюш керек да. Тургундардын кыймылдуу мүлктүк жоготуулары үчүн келтирилген зыяндын өлчөмү 132 миллион сомду түзгөн. Бул сумманын 84 миллион сому ушул жуманын аягына чейин берилерин облус жетекчиси маалымдады. Нургелди Каныбек уулу, Азам Бузриков, ТМЖ жаңылыктары.